Ассаламу алейкум, урматтуу мусулмандар, урматтуу кыргызстандыктар! Бул Ак Өргө конушу, Нурул Харамайн мечити, Бишкек шаары, Ленин районунда жайгашкан. Буюрса, Азирети муфтинин буйругу менен Баткен элине кум жардамдар чогулуп атат. Биздин Ак Өргө, Ак Ордо, Ала Тоо, Пишпек, Рабочий Городок, Жал, Арча Бешик, ушул аймактарга эң ыңгайлуу мечит ушул жолдун боюнда, ортодо, центрде жайгашкан. Ушул жака алып келип, мынау мечиттин навеси бар, кургак жер, ушул жерге, могу пожарный щиттин жанына моундай эртеден баштап чогулта баштайбыз. Астына палас салып коебуз. Буюрса, ушул жерге алып келип чогултсаңыздар болот. Бул жакта балдар журналга жазып, каттап эметишет. Ар бир алып келген адамдан эмне алып келди, баарын комиссия кылып, биз каттап эметебиз. Мен ушул мечиттин имамы Юсуп Сайпиев. Баарыңыздарды ушул жардамга чакырам. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн колдон келген жардамыбызды бере берели. Сурап билүү телефондору мына жерде, менин жана зам имамдардын номери бар, мына ушуларга чаласыздар, алып келип ушул жерге тапшыра берсеңиздер болот. Анан бир фура болобу, бир спринтер болобу, кандай чогулса дагы, биз Бишкек боюнча казыят чогултуп аткан жерге жеткиребиз же ушул жерден чоң машина болсо, ушул жерден Бишкек шаарынын казыятынын атынан Баткенге жиберебиз. Керек болсо, өзүбүз дагы жеткирип келебиз, иншалла.